Ырайымдуу жана мээримдүү Аллах Тааланын аты менен баштайм. Урматтуу катталуучулар, баарыңыздарга ассалам. Мынакей анда эмесе биздин көптөн күткөн күнүбүз да келип, мынакей сиз ушул пиалонефрит аркылуу аттуу вебинарга катышып отурасыз. Албетте бул бөйрөк ар бир адамдын уникалдуу органдарынын бири болуп эсептелет. Эгер бөйрөк иштен чыга турган болсо, анда биздин бүт орган жана системаларыбыз жабыркайт, урматтуу катталуучулар. Ошондуктан азыркы учурда өзүңүздөр билгендей көпчүлүк адамдар гемодиализге жатышып калып атат. Көпчүлүгү чет өлкөлөргө чыгып бөйрөгүн алмаштырган чыгып атат. Кыскасын айтканда бөйрөк жок, жашоо жок деп айтсак дагы жаңылышпайбыз. Бөйрөк биздин организмибизде өтө уникалдуу функцияларды аткарат, урматтуу катталуучулар. Биздин баардык жеген тамак аштарыбыздагы токсиндүү заттарды жок кылып, эмне сийдик аркылуу биздин сыртка чыгарып салат. Ошол бөйрөк ооруларынын эң таркалган ушул ооруларынын түрү болуп эсептелген ушул пиелонефрит оорусу болуп эсептелет. Ошондуктан мен сиздерге эң алгач ушул оору тууралуу вебинар өтүүнү эмне кылдым, туура көрдүм, урматтуу катталуучулар. Бул вебинарда Кудайым буйруса сиздер үчүн өтө пайдалуу, сонун маалыматтар камтылган. Вебинарды аягына чейин көрүп, өзүңүзгө уникалдуу пайдаларды алсаңыз болот. Алгач вебинарга киришүүдөн мурун, урматтуу катталуучулар, биз сиздер менен эмнелер тууралуу сөз кыларыбызды сүйлөшүп алалы. Анда эмесе биз план менен таанышып алалы. Бүгүнкү вебинарда биз сиздер менен кийинки темаларды эмне кылмакчыбыз, сөз кылмакчыбыз, урматтуу катталуучулар. Биринчи, пиелонефрит деген эмне? Бул өзү негизи эмне оору, кантип эле пайда болуп кала берет, эмне себептен мындай деп аталат, мына ушулар тууралуу эмне кылабыз, сөз кылабыз. Экинчи, биздин сиздер менен сөз кыла турган темабыз бул пиелонефриттин түрлөрү. Себеби дегенде көпчүлүк адамдар баягы түрлөрүнүн дарылоо процесси көз каранды болгондуктан көпчүлүк адамдар кайсы түрү менен жабыркап атканын билбейт дагы, жыйынтыгында туура эмес дарыланып жүрө берет. Ошондуктан мен сиздерге бул вебинарда пиелонефриттин түрлөрү тууралуу дагы айтып берем, урматтуу катталуучулар. Андан кийин пиелонефриттин симптомдору. Бизде мисалы мага кайрылган көп катталуучулар бар. Меники пиелонефрит деп диагноз койду, белим ооруп атат, тиягым ооруп атат деп. Кээ бирки адамдарда мисалы бел булчуңдары эле оорушу мүмкүн. Аны кээ бирки врачтар мисалы пиелонефрит деп ойлошу мүмкүн. Кээ бирөөлөрдө реалдуу түрдө пиелонефрит болушу мүмкүн. Аны кээ биринде эмне бел оорусу деп коюшу мүмкүн. Ошондуктан сиздер конкреттүү түрдө ушул пиелонефриттин өзүнө тиешелүү кандай симптомдору бар, ошол нерселерди сөзсүз түрдө билишиңиздер керек, урматтуу катталуучулар. Себеби дегенде бул эмне өтө маанилүү. Андан кийинки сиздер менен талкуулай турган биздин үчүнчү темабыз диагноз тууралуу болмокчу. Төртүнчү темабыз диагноз эмненин негизинде коюлат. Пиелонефрит деп диагноз коюш үчүн эмнелерди жасаш керек, кандай анализдерди тапшырыш керек, кимге барыш керек, кимге кайрылыш керек, же үйдө отуруп алып эле өзүң эле пиелонефрит болуп калыпмын деп дарылана бериш керекпи? Жок, урматтуу катталуучулар. Ошондуктан мен сиздерге конкреттүү түрдө диагноз коюунун эмне ыкмаларын мен сиздерге айтып берем. Бул нерселерди эмне себептен сиздер үчүн керек? Себеби дегенде сиздер эгер эмненин негизинде диагноз коюларын билсеңиз, сиздин врачыңызга дагы жеңил болот, өзүңүзгө дагы жеңил болот жана түрдүү ар кандай пайдасы жок анализдер тапшыруудан жана пайдасыз нерселерди жасоодон эмне сак болобуз. Же болбосо тескерисинче эч нерсе кылбай коюудан дагы сак болобуз. Кээ бирки адамдар бар, эч нерсе кылбай эле калп эле мисалы пиелонефрит деп жүрүшө бериши мүмкүн. На самом деле анын оорусу бел булчуңдарынын оорусу, миозит болушу мүмкүн. Ошондуктан бул жерде туура диагноз коюу өтө маанилүү иштерден болуп эсептелет, урматтуу катталуучулар. Андан кийин бешинчи сиздер менен талкуулай турган тема пиелонефритте врач эмне жазат, сизди дарылаган врач эмне жазыш керек. Мына ушулар тууралуу сүйлөшөбүз. Ал эми алтынчы темада кош бойлуу учурдагы пиелонефрит. Кош бойлуу аялдардын көпчүлүгүндө ушундай бөйрөк оорусу кездешет. Бул бөйрөк оорусу оюнчук эмес, кош бойлуу аялдарда преэклампсия деген өтө коркунучтуу абалды чакырып коет. Жыйынтыгында бөйрөк оорусу себептүү эмне кан басым жогорулайт, белок пайда болот сийдикте, анан жыйынтыгында плодко дагы эмне түйүлдүккө дагы өзүнүн зыянын тийгизет. Ошондуктан кош бойлуу учурдагы пиелонефрит тууралуу да сиздер менен сүйлөшөбүз. Кээ бир учурда кош бойлуу учурда пиелонефрит болгон аялдар туура эмес нерселерди ичип алат, туура эмес антибиотиктерди колдонуп алат. Ал антибиотиктер себептүү түйүлдүктүн өзүбүз начарлап калат. Ошондуктан бул тема тууралуу дагы сиздер сөзсүз түрдө билишиңиздер керек, урматтуу катталуучулар. Андан кийинки сиздер менен талкуулай турган биздин темабыз ал пиелонефритте сунушталбаган дарылоо ыкмалары. Эмнелер сунушталбайт пиелонефритте? Эмнелерди кылбаш керек? Кандай дарыларды колдонгонго болбойт? Кандай дарылар клиникалык изилдөөнүкүн эмес? Мен сиздерге эң таркалган дарылардын тизмесин көрсөтөм. Ошондой эле бул жака жазылбады. Пиелонефритте кантип тамактаныш керек биздин 8-темабыз жана эмнелерди жебеш керек. Мына ушул
темалардын үстүндө Кудайым буюрса сиздер менен бүгүн эмне кылмакчыбыз, ушул вебинарыбызды өтмөкчүбүз урматтуу катнашуучулар. Ошондуктан бул вебинарды аягына чейин көрүп, ар бир айтылып жаткан маалыматтарды конспект кылып жазып, өзүңүздөргө эмне кулакка күмүш сырга кылып илип алыңыздар деп айтып кетмекчимин урматтуу катнашуучулар. Анда эмесе кеттик. Пиелонефрит деген эмне, бул оору эмне оору, эмне себептен пайда болот? Анда эмесе ушул тууралуу сиздер менен эмне кылмакчыбыз? Сөз кылмакчыбыз. Бул ооруну эми албетте баардык эле адам үстүртөн билет. Пиелонефрит бөйрөктүн оорусу, бөйрөк ооруп калат, андай мындай да. Бирок конкрет түрдө медициналык көз караш менен карай турган болсок, бул пиелонефрит деген бөйрөктүн же бөйрөк лоханкаларынын, именно мына бөйрөк жолчолорун көрүп атасыздарбы могу сүрөттө? Мына ушул бөйрөктүн же болбосо ушул бөйрөк жолчолорунун эмне бактериялар себептүү сезгенип жабыркоосу, бактериялар себептүү жабыркайт, урматтуу катнашуучулар. Түшүнүп атасыздарбы? Мына бул жерде сиздерге мен бөйрөктүн сүрөтүн атайын көргөзгөм. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай эле бөйрөктүн лоханкалары көрдүңүздөрбү? Сийдик ушул жерде нефрон деген бөйрөктүн функциональный единицасы бар. Ушул жерде нефрон аттуу жерде бүт биздин баягы каныбыздагы бүт токсиндүү заттар акырын бөлүнүп чыгып, мына ушул лоханкаларга түшүп, эмне ушул жака эмне сийдик болуп эмне чыгып кетет, урматтуу катнашуучулар. Анан кээ бир учурларда ушул жерлерде баягы бактериялар пайда болуп же башка нерселер себептүү ушул жерлерде эмне лоханкаларда, мынакей бөйрөк жолчолорунда ушул жерлерде эмне сезгенүү процесс пайда болот бөйрөктө. Түшүнүп гломерулонефрит деген ал уже нефрондун гломерула деген жеринде воспалительный процесс болуп атса, баягы именно канды айлантуу процесси начарлап. А бул жерде тескерисинче сийдик агуучу каналдарда жана башка жерлерде эмне воспалительный процесс болот экен. Пиелонефрит постепенно барып эмне гломерулонефритке да өтүшү мүмкүн, урматтуу катнашуучулар. Мындайча айтканда бул бөйрөк ооруларынын эң алгачкы башталган эмне оорулары болсо билет. Ошондуктан бул оору эчтеке болбойт деп жүрө бербей, эмне идеалдуу форматта дарылоого, тезирээк бул оорудан кутулууга ар бир адам эмне кылыш керек? Аракет жасаш керек. Эгерде көңүл кош мамиле жасап жүрө берсеңиз, эчтеке болбойт, ушинтип жашап жүрө берем, бөйрөгүмгө да талып коюп деп жүрө берсеңиз, анда постепенно барат дагы уже гломерулонефрит өтөт, бүт бөйрөгүңүз уже баягы катып, жыйынтыгында бөйрөгүңүз өзүнүн ишин аткарбай, эмне гемодиализге түшүп калышыңыз мүмкүн. Албетте ар бир адамды Аллах таала мындай гемодиализге түшүп калуудан сактасын. Гемодиализдин баасы өтө кымбат. Гемодиализ алгандан кийин ушунчалык денеңиз ооруйт, кыйналасыз, өтө жаман, урматтуу катнашуучулар. Жакындарыңыз кыйналат, туугандарыңыз кыйналат, өзүңүз кыйналасыз, акчаңыз кетет, бүт нерсени сатканда да акчаңыз жетпей калат андай нерсеге. Ошондуктан урматтуу катнашуучулар, азыр бөйрөгүңүз сообу, азыр мынакей кам көрүүгө эмне убакыт келди. Эч качан бөйрөк ооруларына эмне көңүл кош мамиле жасабаш керек. Бөйрөк оорулары бул оюнчук эмес, урматтуу катнашуучулар. Айрыкча биздин өлкөдө эмне бөйрөк оорулары өтө көбөйүп кетип атат, урматтуу катнашуучулар. Ошондой эле бөйрөк ооруларынын көбөйүүсүндө мондай түрдүү баттарды ичкендер, ойду келди дарыларды иче бергендер да себеп болот. Ар бир дарыны, ар бир витаминди, ар бир батты эмне бөйрөк иштетип, андагы токсиндүү заттарды сыртка чыгарат, урматтуу катнашуучулар. Ошондуктан бөйрөктү эмне сактап, бөйрөккө эмне күч келтирбей жөн жашашыбыз керек, урматтуу катнашуучулар. Демек, пиелонефрит тууралуу аныктамасын билдиңиздер. Жөнөкөй сөз менен айтканда эмне экен? Бөйрөктүн же бөйрөк лоханкаларынын бактериялар себептүү сезгенип жабыркоосу. Значит, сиз бул жерде эмне воспалительный процесс жүрөт экен, урматтуу катнашуучулар. Воспалительный процесс жүргөндө албетте эмне бөйрөктүн канчалык бир деңгээлде функциясы начарлайт, канчалык бир деңгээлде нагрузка келет. Ошондуктан бул оорудан, бул абалдан кутулууга туура келет, урматтуу катнашуучулар. Түшүнүктүү. Көпчүлүк учурда мындай оору менен аялдар жабыркашат. Мунун бирден бир себеби өзүңүздөргө барыңыздарга белгилүү болгондой эле, аял кишилердин именно ушул сийдик бөлүп чыгаруу системасы эмне өтө кыска жайгашкан. Эркек кишилерде мисалы баягы уретральный канал болсо, тиякта болсо эмне жогору болгон менен, бирок эмне аял кишилерде бул нерсе кыска жайгашкандыктан көпчүлүк учурда аял кишилер эмне пиелонефрит оорусу менен жабыркашат, урматтуу катнашуучулар. Ошондуктан бул жерде дагы эмне көңүл буруп коюу сунушталат. Так, андан кийинки сиздерге айта турган нерсе, азыркы учурда бул пиелонефрит оорусу, урматтуу катнашуучулар, дүйнө жүзүндө өтө кеңири таралган оорулардан болуп эсептелет. Кийинки слайдда
Көпчүлүк учурда бул пиелонефрит оорусу эмне эшерихия коли аттуу бактерия себептөө. 90% учурда ушул эшерихия коли деген бактерия эмне чакырат? Бул бактерия биздин именно иче карыныбызда жайгашат. Көпчүлүк учурда баягы аял кишилер дагы именно ушул гигиеналык нормаларды сактоодо, интимдик органдарын жууда, таза кармоодо эмне жакшы көңүл кош мамиле жасабай, жыйынтыгында эмне именно ошол мочеиспускательный каналга түшөт дагы, бөйрөккө кетет дагы инфекция эмне ошол жакта пиелонефритти чакырышы мүмкүн. Ошондуктан дайыма айтып келем, мен эне жана бала курсунда да айткам, аял кишилер сөзсүз түрдө гигиеналык органдарын, интимдик органдарын жууда алдыдан арканы көздөй жууш керек урмат. Бул өтө маанилүү, бул уят эмес. Бул ар бир адам биле турган нерсе. Эркек болосузбу, аял болосузбу? Муну эркек болсоңуз аялдарга айтыш керек. Бул нерсе өтө маанилүү. Себеби ушул жерден, ушул интимдик органды туура эмес жуугандан айынан дагы көпчүлүк аялдар эмне ушундай пиелонефрит менен да жабыркап болуп калат. Себеби дегенде аларды эмне ал эми эркектерге келе турган болсок, эркектерде көпчүлүк учурда баягы простатит себептүү жана башка инфекциялык оорудо түрдүү, мисалы башкалар менен жаман жолдорго барып жана башка нерселер себептүү, ошол нерселер да себеп болот да, жыйынтыгында эмне ушул пиелонефрит оорусун чакырат. Түшүнүктүү бул көпчүлүк учурда эмне эшерихия коли. Андан тышкары эшерихия колиден башка дагы инфекциялар бул пиелонефрит чакырат. Булар энтерококтор, золотистый стафилококк деп аталат. Протей, ушундай эмне инфекциялар пиелонефритти дагы чакырат. Бул инфекцияларды жеңиш үчүн сиздин иммунитет системаңыз өтө мыкты болуш керек. Эгер иммунитет системаңыз начар боло турган болсо, же болбосо мисалы часто ангина боло берсеңиз, же болбосо кандайдыр бир иммундуу оорулар менен ооруган болсоңуз, анда эмне ошол себептүү дагы сиздин бөйрөгүңүз дагы поражение болушу мүмкүн урматтуу батталыш. Ошондуктан кээ бир учурда ошол основной ооруну дагы эмне дарылоого туура келет. Түшүнүктүү Демек, пиелонефрит менен жылына дүйнө жүзүндө 10 миллиондон баштап 25-26 миллионго чейин мынакей адамдар жабыркашат урмат. Көрдүңүздөр, бул дүйнө жүзүндө өтө кеңири таралган оорулардан болуп эсептелет. Анын көпчүлүк бөлүгүн бизде Кыргызстанда көпчүлүк адамдардын дагы ошол пиелонефрит менен жабыркоосуна бирден бир себеби биздин ичип жаткан сууларыбыз. Бизде суулардын ичинде аябай минералдар көп. Бизде көпчүлүгү арыктардан, анан жана булактардан, булактарда соонун баары соонун аябай таза деп ойлошот. На самом деле булактардын сууларында эмне металлдар көп болушу мүмкүн урматтуу батталышуулар. Таштын пайда кылышы мүмкүн, таш себептүү обструкция болгондон ошонун айынан пиелонефрит пайда болушу мүмкүн урматтуу батталышуулар. Ошондуктан эмне биз суубузга дагы өзгөчө көңүл буруш керек. Демек, айрыкча 15 жаштан баштап 29 жашка чейинки аялдар бул пиелонефрит оорусу менен эмне көп жабыркашат урматтуу батталышуулар. Демек, түшүнүктүү бул оору көрдүңүздөрбү көп адамдарда эмне кездешет. Бул ооруну ошондуктан өз убагында туура жана так диагнозду коюп дарылоо адам үчүн, бейтап үчүн өтө маанилүү иштерден болуп эсептелет урматтуу батталышуулар. Анда эмесе сиздер мынакей пиелонефрит менен таанышып алдыңыздар. Кыскача пиелонефрит тууралуу жөнөкөй сөз менен айтканда мына ушундай факторлор бар урматтуу батталышуулар. Демек, сиздер мындан кийин пиелонефрит эмнелер чакырат, кантип жугуп калат, эмне болот билесиздер, дүйнө жүзүндө таркалганын баарын билесиздер, кандай бактериялар чакыраанын билесиздер урматтуу батталышуулар. Демек, гигиеналык нормаларга да өзгөчө, сууга өзгөчө эмне көңүл буруу сунушталат экен. Анда эмесе биз сиздер менен кийинки темага өтөлү. Биздин кийинки темабыз пиелонефриттин түрлөрү тууралуу болмокчу урматтуу батталышуулар. Пиелонефриттин кандай түрлөрү бар, кандай түрлөрүн билишибиз керек биз, түрү бири-биринен эмнеси менен айырмаланат. Себеби дегенде бул нерсени билүүдөн бирден бир максат именно ушул түрлөрүнө жараша дарылоо иштери жүргүзүлөт урматтуу батталышуулар. Анда эмесе көрөлү.